بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу жамаат, урматтуу момун мусулмандар, урматтуу туугандар, баардыгыңыздардын, иншалла, ибадаттарыңыздарды, туткан орозолоруңузду, кайрымдуулуктарды баардыгын Аллах Таалам кемчиликсиз, иншалла, кабыл кылган. Токтобай ака, Алла ыраазы болсун, ушул азыркы айткан «Аллахумма робби анта, Аллахумма робби анта халактани ва ана абдука» деген, бул сайидул истигфарга кирет. Истигфардын ошол түрү көп. Анан «Астагфируллахал азим аллази ла илаха илля хувал хайюл кайюм атубу илай, астагфируллаха робби мин кулли замби ва атубу илай, астагфируллахал азим ва атубу илай». Мына бул жеңили. Жалпы ушул омулар ушу жеңилине айтса, жакшы болот. Көп адам ал жанагы сайидул истигфар, аларды билишпейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жалпы ааламга рахмат болуп түшкөн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Мен бир күндө 100 жол Аллах Роббул Иззатка истигфар айтам», — дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын эч кандай күнөөсү жок. Эмне дегенде, акыйдада айтат: «Ал анбияу куллуху масумун миназ-зунуб». Анбия, пайгамбарлар баардыгы күнөөдөн булар масум, сакталынган, эч кандай күнөө жок буларда. Ошону менен биргеликте мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир күндө 100 жол Аллах Роббул Иззатка истигфар айтат экен. Күндөрдүн бир күндө Айша энебиз айтты, разиаллаху анха: «Я Расулалла, эмне үчүн сиздин күнөөңүз болбосо, эмнеге истигфар айтасыз?» Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Мен ушу күнөөдөн масум болгонума, пайгамбар болгонума Аллага шүгүр айтып, истигфар айтпаймынбы, айтам», — деп, күндө 100 жол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам истигфар айтат экен. А кээ бир риwаятта 70 жол истигфар айтат эле дейт. Аны энди бул көр пенде, биз көбүрөөк айтышыбыз керек. Күндө кем дегенде, иншалла, 300-400 жол «Астагфируллахал азим ва атубу илай, астагфируллахал азим ва атубу илай, астагфируллаха робби мин кулли замби ва атубу илай, астагфируллахал азим аллази ла илаха илля хувал хайюл кайюм ва атубу илай». Ушуларды кеминде ушул 300-400 жол айтып, салават 200-300 жол салават, иншалла, айтыш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадиси шарифте айткан: «Ликулли шайин сақалатун, сақалатул кулуби зикруллах». Ар бир нерсени дат басат да. Жүрөк күнөөнүн айынан капкара болуп, дат болуп калат экен. Бул жүрөктүн датыны, кирини бир гана зикруллах, Алланы зикир кылышлык, истигфар айтышлык эмне кылат экен? Кетирет экен. Ошол үчүн бекем ушул эртеңги зикирлер истигфар менен биргеликте, кечки зикирлер истигфар менен биргеликте, ушуларды көбүрөөк айтышыбыз керек. «Ман лазимал истигфара жаалаллаху мин кулли зиқин махраж ва мин кулли хаммин махраж ва ярзукухуллаху мин хайсу ла яхтасиб». Ким такай ушул истигфарды өзүнө бекем лазым тутса, такай ушул истигфар айтып жүрсө, Аллах Роббул Иззат жабылып калган, тосулуп калган жолдорду, эшиктерди Аллах Таалам бул пенде үчүн ачат экен да, машалла. И кайгы, капа, гамдан Аллах Таалам көтөрөт экен бул кишиден. И ойлобогон жактан Аллах Роббул Иззат бул адамга ырыскы берет. Ойлобойсуз, ушул жактан мага ырыскы келет. Ойлобогон жактан Аллах Роббул Иззат ырыскыны жеткизет, иншалла. Алла жок жерден бизди жаратты. Ырыскы, өмүр, иншалла, ден соолук, аба ырай, суу, жер, баардыгы Алла кепилдигин алган. Ошол үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадиси шарифте айтып атат: «Лау таваккалтум хакка таваккулихи ларузиктум кама турзаку тайру ягду химасан. ва яруху битанан. Машалла. Эгер силер хакыйкый Аллах Раббул Иззатка таваккул кылсаңар дейт. Кандай мына куш таваккул кылат экен да. Куштар жалпы эртең менен таң аткандан кийин бисмилла деп уясынан учат экен. Мына жагардан деп коет, жем чөп деп коет. Жем чөп бош учат и кайтканда, машалла, толтура келет экен да. Эмне үчүн? Аллах Раббул Иззат рызкыны жеткизип атат. Ушул дүйнөдө убактылуу дүйнө, адам дүйнө топтойт экен, калар, чычкан дүйнө топтойт экен, анан кумурска дүйнө топтойт экен да. Башка эч бир айбанат, эч бир куш бүгүн токпу, машалла, эртең я Раззак дейт экен да, Алла рызкыны жеткизет экен. Ана эми ошол куш бисмиллахи таваккалту алаллах деп уядан учат экен. Жем чөбү бош эртең менен кеткенде, а кеч келгенде, машалла, толтура келет экен. Ошол үчүн Аллах Раббул Иззат рызкыны жеткизет. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ деп Аллах Раббул Иззат Куранда айтып атат. Ким Кудайдан корксо, машалла, Кудайдан коркуп жашаса, Алла мени көрүп турат, Алла мени угуп турат, Алла мени билип турат деп Алладан такай ушул Алладан коркушулук кандай? Алланын өкүмүн сүйүп аткарабыз, Алла тыйган нерселерден коркуп тыйылабыз. Зина кылба, ширк келтирбе, урулук кылба, кыянат кылба, бирөөдүн малыга көз салба, бирөөдүн малын касам менен, жалган касам менен, жалган күбөлөр менен албагының. Мына ушул нерселер баардыгы Аллах Таала тыюу салган, бул нерселерге токтоткон хад, худуд, Алланын худудуллах. Ушул нерселерге келгенде арак, процент, кумар, Алла, эгер ушуну Алланын границасынан өтүп кетсем, Алланын худуд чегинен өтүп кетсем, ушул нерсени ушул напске берилип кылсам, Алла мени бу дүйнөдө, ахиретте жазалайт деп Алладан коркуп жашайбыз. И Алланын өкүмүнү, машалла, орозо, намаз, иман, зекет, хаж, кайрымдуулук, бирөөлөргө жакшылык, кызмат, машалла, муну сүйүп аткарабыз да. Ана шуну таква дейт, машалла. Аллах Таала баардыгыбызга, иншалла, таквалык насип кылсын. Кудайдын өкүмүн сүйүп аткарайлык, баардык өкүмдөрүнү, баардык худуд чектериден Алладан коркуп, чектен, худудтан, границадан, иншалла, Алланын эмесинен өтүп кетпейлик. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.